Саламатсыздарбы, Кыргызстан телеканалынын көрүүчүлөрү. Эфирде 18 августка карата жаңылыктардын топтому. Аны мен Дастан Исмаилов тааныштырам. 155 кишиден коронавирус чыкты. Студенттер онлайн форматта окушат. Дастан Бекешев шайлоого реформа партиясы менен барат. Ушул жана башка жаңылыктар менен алдыда кененирээк тааныштырмакчыбыз. Бүгүн өлүк аймагында 155 кишиден коронавирус чыкты. Ушуну менен вирус илештирип алгандардын жалпы саны 42146 киши болду. Бул тууралуу республикалык штаб кабарлады. Илдетке кабылгандардын саны: Борбордо 40 учур, Ош шаарында 11, Ош облусунда 14, Баткен аймагында 12, Жалал-Абад облусунда 24, Нарын аймагында 11, Талас жергесинде 6 учур, Чүй өрөөнүндө 13 учур, ал эми Ысык көл облусунда 24 учур катталды. Бүгүн Кыргызстанда 318 бейтап коронавирусту жеңип, сакайып чыкты. Ушуну менен айыккандардын жалпы саны 34885 киши болду. Ошондой эле акыркы суткада коронавирустан 2 киши көз жумду. Жалпысынан коронавирус инфекциясынан 1498 киши набыт болду. Кечээ 17 августта Ыйман Нуру саясий партиясынын төрагасы Айбек Осмонов партия лидерлигинен кетээрин жана алдыдагы шайлоого катышпай тургандыгын жарыялады. Маалыматка ылайык, мен өзүм үчүн депутаттык мандатсыз эле элге жана Кыргызстанга пайда келтире алам деген ойго келдим. Менин келечекте өлкөбүздү өнүктүрүү жана ири инфратүзүмдүк долбоорлорду ишке ашыруу боюнча чоң пландарым бар деп жазылган. Билдирүүдө Ыйман Нуру партиясы парламенттик шайлоого катышары айтылат. Буга чейин партиянын саясий кеңеши уюмдун жетекчилиги кысымга кабылгандыгын жарыялаган болчу. 14 август күнү эртең менен партия парламенттик шайлоого катышуудан баш тартып, саясий жарыштан чыгаары жөнүндө билдирүү жарыялап, бирок анын себептерин көрсөткөн эмес. Андан соң социалдык тармактарда бул партиянын айрым мүчөлөрү партиянын жетекчилигине катуу басым болуп жаткандыгын тууралуу жазып чыгышты. Белгилүү болгондой, Мекеним Кыргызстан партиясынын негиздөөчүлөрү бир тууган Айбек жана Нурбек Осмоновдор быйылкы парламенттик шайлоого алгач Мекеним Кыргызстан партиясы менен аттанганы белгилүү болгон. Кийинчерээк андан бөлүнүп Ыйман Нуру партиясы менен барары анык болгон болчу. Кыргызстандагы жогорку жана орто окуу жайларда жаңы окуу жылы онлайн форматта башталат. Бул тууралуу Билим берүү жана Илим министрлигинин басма сөз кызматы билдирет. Кыргызстандагы эпидемиологиялык кырдаалды эске алуу менен коронавирус инфекциясынын жайылышынын тобокелдиктерин азайтуу максатында жогорку жана орто кесиптик окуу жайлар онлайн режимде башталышы тууралуу чечим кабыл алынды. Окуу процесси автоматташтырылган маалыматтык системасы Zoom, Google Classroom жана башка ушундай сыяктуу маалыматтык системалар аркылуу, ошондой эле WhatsApp, Skype электрондук почтанын өздүк электрондук китепканаларынын ресурстарын колдонуу менен онлайн форматта уюштурулат. Азыркы учурда жогорку окуу жайлардын жана колледждердин окутуучулары үчүн методикалык жана техникалык колдоо уюштурулду. Жана ошондой эле онлайн форматтагы окуу процессин баалоо ыкмалары боюнча системалык сунуштамалар иштелип чыкты. Министрлик 17 августтан онлайн окутууга даярдык боюнча сунуштамаларды вебинар аркылуу жогорку окуу жайлардын жана колледждердин өкүлдөрүнө тааныштырат. Генерал Курсан Асанов, депутат Тынчтыкбек Конушбаев, Акшумкар партиясынын төрагасы Темир Сариев жана коомдук саясий ишмер Кубанычбек Исабеков, Адахан Мадумаров лидерлик кылган Бүтүн Кыргызстан саясий партиясы менен шайлоого аттанат. Биз бир топ жолугушууларды кылганбыз, азыр макулдашып чыктык. Мен буга чейин да өзүм партиялаштар менен макулдашканбыз. Бул макулдашуу негизинде Мадумаров менен Сариев биригип Акшумкар партиясы Бүтүн Кыргызстан партиясы менен бирдиктүү шайлоого барат. Эскерте кетсек, буга чейин Бүтүн Кыргызстан партиясына 7 партия кошулган болчу. Алар Кыргызстан коммунисттер партиясы, Исхак Масалиев, Эрк партиясы, Турсунбай Бакир уулу, Эгемен Кыргызстан партиясы, Бектур Асанов, СССР партиясы, Ишембай Кадырбеков, Ак Калпак партиясы, Улукбек Маматаев, Улуу көч партиясы, Акат Момунов, Бүткүл жаштар партиясы, Чыңгыз Капаров.
Атамекен саяси партиясы 17 августтағы құрылтайында алдыдағы парламенттік шайлауға қарата талапкерлерінің тізмесін бекітті. Бұл туралы аталған партияның өкілдері 18 августта білдірішті. Ағалайық партияны шайлауға жоғарғы кеңештің депутаты Жанарбек Ақаев баштап бармақшы. Аталған партияның алдыңғы тізмесіне төменкілер кірді. Жанарбек Ақаев, Тілек Тоқтағазиев, Рыскелді Момбеков, Эльвира Сұравалдиева, Эльдар Абакиров, Ақыл Түменбаев, Евраз Осмонов, Наталья Никитенко, Абылқасым Шерниязов, Абдывахап Нурбаев, Эмиль Тоқтошев, Турсунбүбі Чотонова, Азат Еркебаев, Ким Ин Сен, Бахадыр Сулейманов, Кундуз Кырбашева, Керимберді Макеев, Улан Жураев, Бақыт Турдубеков, Жібек Шарапова, Бақыт Рыспаев, Сейтек Қачқынбаев, Абдимиталип Сатуалдиев, Гүлмира Құлымбаева, Ерлан Асқаров. Ескерте кетсек, Атамекен партиясының 17 августтағы жиынында партия лидері Өмірбек Текебаев шайлауға қатыспай тұрғандығын айтқан болчу. Бирбол саяси партиясы 17 августтағы құрылтайында программасын жана парламенттік шайлауға талапкерлердің тізмесін бекітті. Партияның өкілдері алдыңғы сапта тұрған 20 талапкердің тізмесін жариялады. Алар төменкілер: Алмамбет Шықмаматов, Жомар Жолдошев, Фарходбек Алимжанов, Айжан Чыныбаева, Мирбек Асанғариев, Руслан Ахматбек, Жоодар Сайдилқанов, Зарина Шекербаева, Нурсултан Кубанов, Алтынбек Сулайманов, Нурбек Мурашев, Гүлнура Туралиева, Дүйшен Төрөкулов, Рамис Мамбеталиев, Есенқұл Момунқұлов, Чынара Қапарова, Советбек Рустамбекұлы, Темирбек Ажықұлов, Абдисаид Каримбеков, Екатерина Филаретова. Белгілей кетсек, Бирбол бұға чейін саяси кеңешінің құрамы 95%-ға жаңыланғандығын білдірген болчу. Депутат Дастан Бекешев быйылғы парламенттік шайлауға реформа партиясы менен барат. Бұл туралы ал социалдық тармақтағы барақчасында білдірді. Ескерте кетсек, Дастан Бекешев бұға чейін 2010 жылы Арнамыз партиясынан жоғарғы кеңештен 5-ші чакырылышына депутат болып шайланған. Ал эми 2015 жылы 6-ші чакырылышқа КСДП партиясы менен барған болчу. Реформа партиясының төрайымы Клара Соронқұлова. Андан сырткары партияның тізмесін Урмат Жаныбаев, Рита Қарасартова, Еркин Нурбаев, Азият Жекшеевтерді көрүүгө болот. Коронавирусқа қаршы вакцинаға патент алған аскердік медициналық илимдер академиясы жана CanSino Biologics Inc. аттуу қытайлық жоғарғы технологиялар биофармацевтикалық компанияға берілген деп жазылат Жэньмин Жибао басылмасында. Патент Қытайдың мамлекеттік интеллектуалдық меншік иштерин башкаруу органы тарабынан берилген. Бұл туралы Қытайдың Синьхуа маалымат агенттиги жазып чыкты. ЧНВ аттуу жетекчи башында турган аскердик медициналық илим изилдөө институту COVID-19-га каршы вакцина иштеп чыккан. Үстүбүздөгү жылдын март айында бул вакцина Кытайда клиникалык сыноолордон өткөн алгачкы вакцина катары белгилүү. Маалыматка караганда аталган вакцина буга чейин чычкандарга жана деңиз доңуздарына сыноодон өткөрүлүп, кыска убакыт аралыгында клеткалык жана гуморалдык иммундук системага күчтүү таасир берери аныкталган. Аны кыска убакытта көбөйтүү жана коронавирустун таркалып кетишин алдын алууга болоору айтылууда. Аталган вакцина 2 сыноодон өтүп, анын коопсуздугу жана иммундук туруктуулугу текшерилген. Коронавирусту жуктуруу жана таратуунун алдын алуу үчүн санитардык талаптар күчөтүлдү. Буга ылайык адамдар көп чогулган иш-чараларга тыюу салынып, тойкана, ресторан жана кафелердин иштери тыгыр көзөмөлгө алынууда. Бул туурасында бүгүн өкмөттүн басма-сөз кызматы маалымдады. Премьер-министр Кубатбек Боронов бул боюнча ишти көзөмөлгө алуу тапшырмасын берип, акыркы учурларда өлкөдө түрдүү салтанаттык иш-чаралар болуп жатканына нааразычылыгын билдирди. Өлкөдө коронавирус иллети басаңдаса дагы региондордо дагы деле оорунун көрсөткүчү жогору болууда. Бул жергиликтүү органдардын ооруга каршы санитардык талаптарды так аткарбай жаткандыгын жана массалык түрдөгү той аштарды, маареке майрамдарга тыюу салбай жаткандыгын көрсөтөт.
Көпчүлүк адамдар дал ушул тойлордон улам ооруп калууда. Акыркы учурларда байкаганым жергиликтүү органдардын айрым жетекчилери абалды тыкыр көзөмөлдөй калышты. Мындай болбошу керек. Өзгөчө алдыда күз-кыш мезгилдеринде абалды колго алып, иштер сапаттуу жана тездик менен болушу керек. Биздин негизги милдетибиз оорунун деңгээлин азайтуу, өлүмдү алдын алуу жана бейтаптарга өзгөчө камкордук көрсөтүү деп айтылат маалыматта. Штабтын отурумунун соңунда тийиштүү мамлекеттик органдарга Кыргызстандагы чет өлкөлүк жарандардын өлкөдөн чыгуу маселесин чечүү жана медициналык курулуш объектилеринин ишин тездетүү тапшырмалары берилди. Кыргызстандын мурдагы президенти Роза Отунбаева 23 августтагы туулган күнүндө берилчү гүлдестелерден баш тартаарын билдирди. Ушундай өңүттөгү кайрылууну Роза Отунбаеванын демилгеси фондунун сайтына жарыялады. Урматтуу мекендештер, достор, коллегалар жана жакындарым. Ар дайым даталуу күндөрдө мени чын ниетиңер менен куттуктап, кымбат баалуу гүл белектерди берип келесиздер. Жакындап келе жаткан 23 августтагы 70 жылдык мааракеме байланыштуу кайрадан белектер жана айрыкча гүл белектер тартуулана баштайт. Мен ошол ар кандай баалуу белектерден жана гүл белектерди алуудан баш тартам. Азыр белек алуу мезгили эмес. Дүйнө жүзүндө, анын ичинде кыргыз элим дагы тажы вирустан далай азаптарды көрдү. Жоготуулар дагы болду. Оору менен күрөшүүдө өмүрүн тобокелге салып, дарыгерлер менен катарда миңдеген медсестралар иштешти. Мага бере турган гүл белектерди ала турчу акчаңыздарды 100 сом болсо дагы атайын эсепке которсоңуздар ыраазычылыгымды билдирип кабыл алам. Жана ошондой эле топтолгон акчаларды медайымдарга колдоо көрсөтүүгө жөнөтүү ниетим жана тилегим бар. Сиздерге алдын ала ыраазылыгымды билдирем. UFC уюмунун эң мыкты мушкери, салмак категориясына карабай жалпы рейтингде биринчи сапта турган америкалык Джон Джонс чемпиондук курдан баш тартты. Бул тууралуу чет элдик басылмалар билдирди. Мушкери чечими тууралуу өзүнүн Twitter баракчасы аркылуу кабарлап, жарым оор салмакта аны колдогондордун баарына ыраазычылык билдирген. Джон Джонс карьерасында жалпысынан 27 беттешке чыгып, 26-сында уткан. Бир жолу жеңил ызасын тартса, бир беттеш болбой калган. Америкалык мушкер UFC уюмунда 2008 жылдан бери беттештерге чыгып келет. Ооганстанда ракеталар менен чабуул коюлду. Ооганстандын расмий адамдары билдиргендей, баш кала Кабулдун өкмөттүк имараттар жана дипломатиялык өкүлчүлүктөр жайгашкан аймагына урулган ракеталык соккулардын кеминде 10 киши жарадар болду. Бул күнү өлкөдө эгемендиктин 101 жылдыгы белгиленип жаткан болчу. Маалыматтарга караганда чабуул Ооган президенти Ашраф Гани коргоо министрлигинин алдындагы эгемендик минаретинин алдында гүл чамар койгондон кийин башталган болчу. Ички иштер министрлиги билдиргендей, 18 августта жалпысынан 14 ракета менен сокку урулган. Окуяга байланыштуу 2 шектүү кармалды. Чабуул үчүн жоопкерчиликти эч ким мойнуна ала элек. Ушул тапта Талибан кыймылы менен расмий Кабул 19 жылдан бери уланып келаткан согушту токтотуу боюнча тынчтык сүйлөшүүлөрүн баштаганы турушат. Талиптердин басма сөз катчысы Забихулла Муджахид чабуулдан кабары жок экендигин билдирди. Буга чейин Ислам мамлекети террордук тобунун Ооганстандагы бөлүмү мамлекеттик майрамдарда ракеталар менен кол салуу уюштуруп келген болчу. Бишкектин Чоңчуй каналына түшүп кеткен 5 жашар баланын сөөгү табылгандыгы тууралуу 18 августта өзгөчө кырдаалдар министрлиги билдирди. Наристе 10 августта 1 май районундагы Патрис Лумумба көчөсүндө каналга түшүп кеткен бойдон дайыны билинбей жаткан. Баланын жакындары Чоңчуй каналында суу көп болгондуктан издөө иштери кыйын болуп жаткандыгын билдиришкен болчу. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин маалыматына караганда, баланы издөө иштерине 35 киши тартылган, анын 21-и куткаруучулар. Ал эми алдыда 19 августка карата аба ырайы менен таанышып алыңыздар.
Ушул жана башка жаңылыктар менен 20-20 KG сайтынан жана ошондой эле биздин социалдык тармактардагы баракчалардан тааныша аласыздар. Кийинки эфир аркылуу амандашканча сак саламатта туруңуздар.